коомдогу актуалдуу темалар сиздер күткөн суроолор элге айт долбоорунда биз бүгүн маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министри алтынбек максутов агабыз менен баарлашууну туура көрдүк агабыз бүгүн студияда саламатсызбы саламатсыздар ушул жылдын биринчи январынан тарта мамлекеттик мекемелерде ошондой эле коомдук иш чараларда фонограмма менен ырдоого тыюу салуу салынган буйрукка кол койгонсуз да э анан эки күн мурда ушул маселе боюнча сурамжылоо жүргүзүлмөй болду сурагым келип атат эмне үчүн буйрукка нааразы болгондор көп болуп атабы жок андай деле биз баягы элдин кандай ойдо экенин билишибиз керек биринчиден мен өзүм ошол маданият тарабында отуздан ашуун жыл иштегендиктен ошол биздин жумуш башталган убакыттан баштап биз эгемендүү мамлекет болуп көптөгөн кыйынчылык убакыттарда биз мындайча айтканда маданиятыбызга искусствобузга терс таасирин тийгизген көп нерселерге уруксат берип койдук да бул анын бири бул фонограмма болуп эсептелинет негизги бул фонограмма радио тарабында кээ бирде телевидение кээ бир өзүнүн мүмкүнчүлүгү жок жерде гана анан кийин бир кинодо колдонула турчу нерсе а биз аны элди элге билет сатылган чоң сахналарга чыгып фонограмма менен ырдоого өтүп кеттик да мунун кандай бизге көйгөйлөрдү тийгизиши мүмкүн Біріншіден, біз элге ұшындай концерт болот деп билетти сатып бекер келип атышкан жоқ. экинчиден биз ошол аткаруучулук өнөрүн кандай ырчы экенин эл дагы билбей калат бул анткени анын баары жакшынакай кылып студия запистен компьютер менен үн бир туура эмес жастыртып, түздіп анан түздөп коет ул экинчиден үчүнчүдөн ошол аткаруучуга келет анткени ал ошол фонограмма менен ырдайм деп эч качан ал үйүнөн мындайча айтканда даярдык көрбөйт ырчылык өнөрдө күнүнө жок дегенде үч сааттан беш саатка чейин даярдык көрөт эске тутуму начарлайт анткени өзүнүн ырын ал билбейт баягы студияда жаздырган бойдон эле калат дагы микрофонду жакын кармап өзүнүн ыкмаларын таап алып оозун кыбыратып эле жүрө берет баарына белек салттуу жаңы жылдык Остор акциясы vivo смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол телевизор яндекс станция рюкзак свитшот пауербенк кулакчындар ал тургай жап жаңы vivo смартфону жаңы жылга белек алууга жетишип кал баарына белек баарына сонун маанай остор store үчүнчүдөн биз ә ичинден чыккан ким нукра талант ким ырчылыкка же ушул аткаруучулук таланты бар же жок экенин билбей калдык да анан биз эң башкысы биз көрүүчүлөрүбүздү алдап жатабыз көптөр эле биздин элибиз көрүп бирок баягы чыдап көптөн бери унчукпай келе атат да бул боюнча көптөгөн убагында мыйзам чыккан ушул фонограмманы токтотуу боюнча андан кийин менин ушу кесиптештерим мурда буйрук да чыгарып көрүшкөн бирок мындайча алганда ал аткарылбай калган да а биз муну аткаруу үчүн муну далилдеш үчүн токтогул сатылганов атындагы филармонияда мен а министрликке келе электе мурун көркөм жетекчи болчумун ошол жерде көркөм кеңештин жана элдин кайрылуусунун негизинде биз көркөм советтен эле кеңештен эле чечим кабыл алып филармония сентябрдан баштап жүз пайыз жандуу үн менен аткарууга өткөнбүз <hid> бул жанагы талаптардын негизинде беш e, ай пилоттук программадан өттү абдан бир жакшы жагымдуу энергетика пайда болду анткени эл менен байланыш артист өзүнүн ырын аткараарда баардыгын окуясын эмне жөнүндө экенин аткарып и ким кандай деңгээлдеги элдин ыраазычылыгына кол чабуулар менен артисттер мындайча айтканда ыраазычылык ылат да ошонун аткаруучулук деңгээлине жараша мындай калыстык түрдө өздөрүнө баа ала баштады дүйнө жүзүндө өнүккөн жакшы мамлекеттерде көбү нерселер мындайча айтканда фонограмма колдонулбайт бул уят нерсе да бул мындайча айтканда мыйзамды бузуу болуп саналат да ошон үчүн ар бир жооптуу тарапка ошол башчыларына ар бир мекемелерибиздин башчыларына биз буйрук бердик бул биринчи үн берүүчү звукач деп коебуз үн берүүчү оператордун ошол эле башка тарап менен түзүп аткан администратордун анан эң башкысы жетекчисинин ишин карайбыз анткени биз ар бири менен биз баякы соттошуп же эметип жүргөнгө убакытыбыз да жок и ошон үчүн биз ошолордун жоопкерчилигине гана таяп баардык жерге ушундай буйрук тараттык биздин элибиздин дагы ушундай талабы күч экенин мен көп колдоолорду көрдүм мындайча айтканда 90 пайыз колдоо көрсөтүп жеке менчик кафе ресторандарда дагы жандуу ырдоосун сурап жатышат да бул боюнча дагы биз азыр иш алып барып жатабыз жакында ушул жеке кафе ресторандарда ырдала турган фонограмма боюнча дагы биз өзүбүздүн пикирибизди кандай иш алып барабыз аны көрсөтөбүз муну иштелип чыгып анан кийин мыйзамдуу жактарын карап туруп анан кийин ал жак жагын да карайбыз деп ойлойм кээ бир биздин ушул өнөрпоздорубуз кайрылып атат анда баардык жерде маданият үйлөрүндө региондордо айыл өкмөттөрүндө ошол үн күчөткүч аппаратурасы жогорку деңгээлде болуш керек деп ооба эми көч көч бара бара түзүлөт дегендей азыр борборлорубуздагы жанагы кээ бир областтарыбыздагы үн күчөткүчтөр жакшы деңгээлде мен алардын баарын текшердирип ал эми ошол гастролдорду ошол райондорго жасай турган болсо биз азыр бул жагынан министрлер кабинетинде төрагасы акылбек үсөнбекович менен макулдашып бул боюнча атайын ошол кырк районубузга ошондой үн күчөткүч аппаратты жакшы деңгээлде алып берүү боюнча иш алып барып жатат бул дагы чечилет бул дагы чечилет фонограмма жок болсо анда концерт жок деген дагы маданият өкүлдөрү шоу бизнес өкүлдөрү болду да э анан биринчи январдан бери фонограмма менен ырдалган учур болдубу деги эле министрликте бул жаат кандай көзөмөлгө алынып атат мисалы мына ошол коомдук иш чараларда же болбосо мамлекеттик мекемелерде фонограмма менен ырдаган учур катталса эмне болот үн оператору баардыгын текшерип чыгат эгерде ошол жерден бир гана фонограмма өтүп кетип анын ага эл тараза эгерде эл байкай турган болсо ошону кабыл ала турган болсо же ошол жактын бир байкоочулар же биздикилер байкап кала турган болсо анда жанакы айткандай жетекчисине ә, администраторуна анткени биз ә, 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 деген ижарага беришет да көптөрүн ырчыларыбызга анткени ырчыларыбыз өз өзү эркин ә, ә, жүргөндүктөн ошол ә, ә, өзүнүн макулдашуусун түзүп атканда ошол жерде көрсөтүлөт фонограмма менен ырдаганга болбойт сиз макул болсоңуз биз сизге беребиз биздн мондай шарттарыбыз бар аппаратурабызды коебуз же биздин аппаратурабыз жок өзүңөр коесуңар биздин арендабыз арзан мисалы үчүн биздин кожомкул атындагы имаратыбызды айта турган болсок ал жерде негизги багыт бул спортко багытталган спортто анчалык деле жогорку деңгээлдеги ырдоо искусствосуна жаткан техника колдонулбайт ал эми өткөндө да мен сүйлөштүм ушундай жооп бербей алар арендасын азыраак кылып атайын ушул аппаратура алганга жакшы деңгээлдеги эми мындайча айтканда жыйырма миң отуз миңден баштап миллион сомго чейинки ар ким өзүнүн деңгээлине жараша требованиясы бар техникалар бар ошолор кыргызстанда бар ошолорду алып сүйлөшүп қойса болады да мындайча айтканда ошолор менен алып ошондой кылып коюп атат ошондо менин түшүнгөнүм боюнча мамлекеттик мекемелердин жетекчиси айып пул төлөйбү же кандайдыр бир жоопко тартыла турган болсо а ырчыга ырчы ұршы жооп бербейт болот экен ошондо э ошондой эле болуп калат э ырчы жооп бербейт ә, бул ошол убакта эгерде ошондой фонограмманы менен турган болсо концерти токтотулат а биз жетекчинин ошондой мындайча айтканда жакшы карабагандыгы үчүн биз анын жумуштан алынуусу боюнча же бир тартипке чакыруу боюнча өзүбүздүн чарабызды ө... колдонобуз сөзсүз алдаган адам мыйзам боюнча жооп берет баардык жагынан туура эмес иш кылса алдаса бул ө... боюнча атайын статьялар бар да бул деле алдап фонограмма менен ордо бул ошондой эле жооптуу нерсе да биз мамлекет тарабынан ушул убакка чейин көп көңүл бөлүп келген емеспіз анткени менен мына ушул фонограммага көнүп калгандар дагы арбын көп да көнүп калышкан ошол эле фонограмма менен ырдап атканын билсе дагы мына ошол ырчыны жактырат анын чыгармачылыгын сыйлайт дегендейчи мисалы бир ырчы фонограммасы жок ырдай албайт дейли бирок ошол эле эл ал ырчыны күтүшү мүмкүнбү сиз кандай деп ойлойсуз бул мындай да биз аябай сонун компьютердик жетишкендиктеринен эмес нукура таланттуулугуна карашыбыз керек аларга жаман көрүнүп калбаймынбы мына ушул буйрукка кол коюп деп ойлонгон жоксузбу сиз дагы маданият адамсыз туура ә, бул биз ә, ак менен караны бөлүп бөлүп ала турган убакытка жетти деп ойлойм биз өзүбүздүн эле күнүмдүк бири бирибизге жаман көрүнүп калбайлы эмес биз дүйнөлүк деңгээлде ойлонушубуз керек биз ушул жерде жүрүп өзүбүздүн гана карабашыбызды ойлошубуз мүмкүн да ал эми башка жактан келгендер ушундай ә, айт. бір, да болобу деп таң калышат да бирок конок болгондуктан унчугуп айтышпайт анткени бул деги эле бир бир сыйбай турган нерсе бул сахнага чыгып билет сатып алып анан ырда туристтер келсин же бир түшүнгөн мамлекеттен өнүккөн мамлекеттен келип анан ырдап бер десе мен фонограмма ырдап атса бул алдоочулукка кирет мындайча алдап атканга ошон үчүн биз дүйнөлүк деңгээлди дагы ойлошубуз керек экинчиден конкурска бара турган балдарыбыз биздин келечегибиз чыгаан таланттууларыбыз башынан баштап фонограмма үйрөнө баштаса ал өспөйт ал күндө эмгектенип күндө үнүн дүйнөлүк деңгээлге чыгышы кере байкайсыздарбы кийинки маалда башка мамлекеттерден чыгаан дүйнөгө дүң салган ырчылар көбүрөөк чыгат дагы а бизден могу мындайча айтканда дүйнөлүк конкурстарга катышкандар аз санга жокко болуп калды да мындай чыкса бир же эки же үч эле чыгат өзүн сыйлагандар дайыма жандуу ырдагандар барып өзүнүн нукура таланттуулугун көрсөтүп келеатат ошол эле биз азыр жетектеп кележаткан спорт тарабын ала турган болсок бир спортсмен турат анан бир спортсмендин бутунда мындай тапанында эмеси бар да мындай түрткүчү бар да ал чуркап баратканда басканда ал тиги жардам берип анан бат бат чуркап кете турган болсо аны ал спортсменди сөзсүз чуркоого чуркап жарыша турган болсо тигини катыштырбайт анткени ал өз күчү менен чуркап өтүш керек да а бул фонограмма деле ошондой болуп атат да жасалма ошондой жардам бергич жасалма жаны кыйналбай эле тиги автомат чуркаттырып кете берет өзү мынтип эс эле кете бере тургандай болуп атат да анда кимиси чын спортсмен анда любой эле киши ашып кетиши мүмкүн да ошондой эле кеп да салыштырмалуу демек эл кыйындарды билиш керек экен да э туура жаңы жылдың алдында берілген сыйлықтар бойынша дагы сын пикерлер болды, көп маданий ешмерлер сыйлық ала элекпи эл артисти емес эмгек сиңирген артистин дагы ала электер бар деген сыяктуу пикирлер бар да негизи эле бул көйгөйдү чечүү каралып атабы бул боюнча бизде тапшырып, әзір... тапшырып келем ала элекпиз тапшырып келем ала элекпиз деген бизде мындай да туура бул эң биздин ушул ұсыл айрыкча маданият тарабындагы келаткан чоң көйгөйлөрдүн бири биздин министрликтин иш жүргүзүүсүнө иш жүргүзүүсүнө тоскоолдук кылып жаткан нерсе дагы бул ушул мамлекеттик сыйлык мындай болуп да мен моунча жыл ушул жерде маданият мекемесинде иштедим деп берет да ал жерде сыйлык негизи бир өзгөчө жаратмандык кылып же өзгөчөлөнгөндүгү үчүн бир бир мындайча айтда азыр тил менен айтканда бир чоң ә, резонанс жараткандыгы үчүн же бирдекенин өзгөчөлөнтүп жогорку деңгээлге көтөргөндүгү үчүн ә, өзгөчө мамлекеттик негизи сыйлык берилет да а бизде ошончо эме көбөйүп кеткен ал чыгармасынынбы же өзүнүн аткарган ролдорунбу же чыгарган ырларынынбы деңгээлине жараша ошондой ә, резонанс жараткандыгы үчүн бериле турган сыйлык а бизде баардык эле беріп атат да мындайча анан документ а, тапшырып тапшырып атат да тапшырып атат та, тапшыр анан аны бізде коллегия бар коллегиядан қарайды анан өткөрүлөт -өт. анан тияка сунушталганда аяктан дагы экинчи комиссия бар да ә, коллегия бар ошол жактан карап комиссия анан моларын татыктуу деп бергендерине берип көптөрү өтпөй атат экинчи маселе ошонун ичинен татыктуу көп жылдан бери эмгектенген бирок өзгөчөлөнүп көрсөтүп өзгөчөлөнгөн маданиятка чоң салымын кошкондор дагы кээ бирде албай калып атат да көбүн эсечи анан ушундан ә, бир чоң мындай чыр жаралып атат десек болот да ә, маданият тармагын ичинен билген адам катары сизге мындай суроо бергим келип атат да сиз мисалы ичинен билесиз да татыктуулар алып атабы сыйлыкты ә, көбүн эсе көбүн эсе татыктуулар алып атат деп ойлойм анан кээ бир ә, моундай резонанс жаратып бул мындай деп талкууга алынып аткандары тарабы бул ә, биздин ә, коллегиядан өтпөй башка ә, жактан ә. сунушталып қалған жаралып атат чын чынын айтканда декабрь айында он эки миңден ашуун маданият кызматкери аттестация тапшыра баштаганда анан бир ай ичинде мунун жыйынтыгы кандай болду а өтпөй калгандар дагы болдубу аттестация тапшыргандардын ичинен сөзсүз азыр биз аттестацияны баштадык бул декабрь айында башталып аттестациядан өтө баштадык көбүнчө эсе бул бишкек шаарында жакын бишкек шаарында жайгашкандарды өтүп анан ысык көлдө баштаган болчубуз азыр Ө, жыл жаңырып бюджетибиз кайра бекитилип каражат ачылгандан кейін азыр региондорду кайра баштайбыз Бұл март май айларына чейин барышы мүмкүн анткени бизде он эки миңден ашуун маданият тарабында кызматкерлер иштейт ошол жагын баарын карап жатабыз ал эми азыркы убакта дагы көптөрүнө бул жараксыз же бул азыркы убакта кайра тапшырсын деген сунуштар менен келип азыр жыйынтыкталып анткени бул баардыгын карап жыйынтыкталып анан чыгып ар бирине сунуштар жетекчисине же алардын жетекчиси биз боло турган болсок бизге сунушталып ошол иштерди аткаруу боюнча мындайча айтканда тыкан жакшы иштер жүрүп жатат маданияттын мыкты кызматкери төш белгиси мынча адамга берилиш керек эл артисти мынча адамга эмгек сиңирген мынча адамга деген сыяктуу цифралар барбы же жок антип бөлүнбөйт антип бөлүнбөйт анткени баягы бул сыйлык көп болуп кетип аткан жокпу деген суроону бергим келип атат да элдин бергиси келге суроо туура айтасыз сыйлык көп болгондо бул баркы жок болот баркы жок болот ә, мен да ушул ә, маданияттын мыкты кызматкери боюнча айтат элем бизде убагында мындайча ә, айтканда оң жака сол жакка деле берилип калган убакыттар болгон экен ошондуктан ә, кичине баркы кете түшкөндөй чынын айтканда uh -huh. биз муну деген жакшылап карап ошону биз кыскартып биз азыр татыктуу гана адамга беришибиз керек ал татыктуу адамдар көп болсо көп берген дагы жакшы да анткени татыктуу адам uh -huh. убагында албаса бааланбай калса анын иштөө ә, эмесине дагы туура эмес кесепетин тийгизет көптөгөн мындай медальдарыбыз сыйлыктарыбыз аябай көп болуп ә, кетти да uh -huh. мен бул боюнча айтат элем бул мындайдын кереги жокко деп бирок көптөрү айтып атышат эми сиздерден каралбаган сыйлыктарды биз кичине болсо дагы көңүлүн көтөрүп өзүбүздүн сыйлыгыбызды тапшырып койсо коюп атабыз анда мамлекеттин каражаты коргон жок дегендей кылып атышат да бирок аябай эле мындай көбөйүп кетти да бары бүт эле медаль тагып бири бирибизди алдап аткандай эле болуп атабыз да тааныш билиштик боюнча сурагым келип атат да тааныш билиши окшойт ошондуктан ошо таанышы окшойт же жакын адамы окшойт тууган туушкан окшойт ошон үчүн буга сыйлык берилди а буга берилген жок деп жыл сайын сыйлык тапшыруу аземинде ушундай сыяктуу сын пикирлер жаралып келет да тааныш билиштик боюнча ушундай учурлар катталабы эми ал тааныш билиштик өтпөйт кантип өтпөйт дебейсизби бул бизге келгичекти ар бир өзүнүн иштеген мекемелеринен өзүнүн коллегалары көркөм кеңеши карап чыгат анан бізге ошол документтер менен бизге чогулат анан біздің коллегия карайт анан біз кимге барып ким караарын билбейбиз андан кийин ә, президенттин ә, администрация президенттин администрациясында өзүнчө ә, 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 мындайча айтканда аппарат башчы жана ә, министрлер кабинетинин төрагасынын өзүнүн ә, коллегиясы болот ошол жақтан каралат а сен таанышыңды мындай мындай деп өткөрүүгө мүмкүн эмес чын чынындачы анан кээ бирки маалдарда бир кандайдыр бир негиздерде ошондой бир баягы өтө жогорку деңгээлде тааныштуулуктар менен өтүп кетиши мүмкүн сизге кайрылган учурлар болду беле маданият өкүлдөрүнөн шоу өкүлдөрүнөн ағай. мага сыйлыкты деп бир нерсе кылып койсоңуз деген сыяктуу ошондой учурда эгер жакыныңыз болсо кырдаалдан кантип чыгасыз эми мындай бул боюнча ушул сыйлык боюнча мен айтып атпаймынбы бул чоң көйгөй деп бизде мындай эле эмес тартынып эмес же мындай эле эмес чогулушка катышып биз эмне менез ушул мамлекеттик сыйлык мен үчүн эмне үчүн берилбей атат же жолдон жолугуп ушул мамлекеттик сыйлык боюнча келдим эле деп дайыма аябай көп кайрылышат ушинтип койбойсузбу мынтип койбойсузбу кээ бирде ошол мындайча айтканда пара сунуштаган да күндөр болот мен мынча ошол эч ким билбейт мен сизге келе берейин ушуну өткөрүп бериңиз деп а мен адамга түшүндүрүп ә, сиз өтө таланттуу адамсыз сиз татыктуу ә, бааланып туруп алганыңыз сыйлуу болот өмүр бою ә, сиздин ичиңизде ушул калат сатып алган деген экинчиден ә, бир адам сунуштаганда эки адам коррупционер болот дегенде, сиз мени дагы коррупционер кыласыз анан биз мындай кийинки эмебизге деп түшүндүрүп эми шагы сынбасын деп анан сиздин өзүңүздүн талантыңызга ылайык эгерде баалай турган болсо коллега турган болсоңуз аласыз деп мен дайыма келем да мындай учурлар көп кездешет айтып аткан коллегия жок эле өзүңүз ошол өткөрүп койсоңуз берип койсоңуз болобу сиз маданият министрисиз жалгыз кыла аласызбы ошол нерсени жок ал деген коле мындай да ошол жакшы суроо берип атасыз түшүндүрө кетиш керек да эмне үчүн коллегия деп аталат коллегиальный чечилет да бул бир иш жерде турган болсо бул коррупцияга айланып кетиши мүмкүн жанагындай ошондой эле бул коллегиядан биз атайын койгонбуз бул тайный голосование болот мындай добуш берилет жанакы биз шайлоодо -да, болуп атканда ошол адамдын ә, делосу алынат дагы канча иштеп ә, келатат канча жылдан бери иштеп келеатат ошонун баарын карайт қарай, дагы анан ошол он беш он жети он жети киши баардыгы өзүнүн добушун берип чыгат анан ошол добуштар берилгенден кийин биздин министрликтин анан ал бизге көрсөтүлбөй туруп отдел кадрдан баардыгы саналып сана чыгат да саналып анан бир эме бар биз атайын коебуз моунча киши болуп атканда могунча балдан өйдөсү өтсүн мындансын дагы кийинкиде карайбыз деген еме менен калтырабыз дагы ошончо өткөн кишилерди карап чыгып анан кийин сунуштайбыз эгерде ошол киши чырдай турган болсо меники эмне үчүн өтпөй калды дей турган болсо анда атайын эме менен ошол отдел кадрга барып туруп анан балдарын санап берет ар ким фамилияларын көрсөтпөйт бул моунча сизге берген бул монча бал берген мобунча балл бал береп юридический жагын чтобы ұш мындай чыр болбош үчүнчү анткени ошол коллегия мүчөлөрү баягы ушакка үйүнө барып сиз мага монча бал берипсиз эмне үчүн сага бизге ылдый бал берип койдуңуз деп талаш тартыш чыкпаш үчүн ал мунун баары жабык түрүндө фамилиялары көрсөтүлбөй кимге канча бал бар бир кол коюлган эмелер менен бекитилген документ менен аны көрсөтүп тактап алса болот мындайча айтканда демек бул жаатта бул тармакта кызмат ордунан пайдалануу деген нерсе жок экен да бул жакта жок экинчиден бул биздин электен үч төрт электен өтүп үстүндө дагы чоң мындайча айтканда министрлер кабинетинин төрагасынын деңгээлинде өзүнчө каралат булчу ош облустук филармониясынын жетекшісі гүлшайыр садыбакасова менен жогорку кеңештин депутаты аида исатбек қызының окуясы өлкедегі бір топ мекемелердің мекемелердің бүгүнкү көй-көйін шағылдырып берді де. Бұл чыр бойынша екі тарап менен сөйлеш алдыңызбы біз сөзіңіз? <coughs> мен түзден түз жұмышым бұл екі тараптан. мен министрлер кабинетинин мүчөсү болгондон кийин маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министри болгондуктан жогорку кеңеш менен дагы ал эми маданий мекемелердин жетекчилери менен мен түздөн түз жумуш алып барам бул боюнча сүйлөшүүлөр болуп биз буга чейин дагы сүйлөшүлгөн болчубуз биз ошол садыбакасова эжебиз менен сүйлөшүп ошол жетекчиликти сыйлуу сый урмат менен өткөрүп берүү боюнча сүйлөшүлүп биз ошол иш жүргүзүп жатканбыз анткени эзебиз жыйырма жылдан жыйырма жыл ошол ош областынын филармониясына жетекчи болуп келди абдан чоң өзүнүн кызматын кылды өзүнүн маданиятка салган салымы чоң биздин эл артистибиз болуп саналат биз ар бир маданият адамдарын биз попесттеп кылган эмебизге баа беребиз бирок ошол мындайча айтканда өзүнүн жаш курагынын келип калгандыгына байланыштуу биз суранганбыз макулдашылган болчу ушул жаңы жылдандан кийин башка жумушка которуу боюнча анан ошол маалда атайын комиссия барып ал жактан карап ал эми изат аида изатбек кызынын дагы жумушу анткени ал элдин өкүлү болгондуктан баардык тараптарды соц тармакты карагандыктан баардык ушул маданият тарабын медицина тарабын билим берүү тарабын карашат да ошондо караганда ошол филармонияда көрүшкөн ошто атайын имараттарды кандай көйгөйлөр бар карап чыгышканда ошол чыккандыктан ал өзүнүн сунушун айткан да бул боюнча биз аида изатбек кызы менен дагы сүйлөшкөнбүз бул бул кандай болуп чечилип аткандыгын азыркы убакта эжебиз өзүнүн каалоосу менен арызын жазып могул биринчи февральдан баштап башка жумушка которулуп атат ал эми ордуна ошол сынак жарыялап атайын көрүп татыктуу кишини коебуз деген ойдобуз эми эки тараптын тең кылып аткан өздөрүнүн жумуштары эки жак тең өзүнүн иштерин кылып атат деген ойдомун да а түшүнбөстүктөр жаралып кетти да ортодон эмнеге мындай эмнеге мындай деп анткени жогорку кеңеште ошондой көйгөйлөр көтөрүлүп турат да ал депутат өзүнүн көргөнүн түшүнгөнүн кандай деңгээлде болгонун айтыш керек да анткени ал көйгөйдү чечиш керек жөн эле жакшы көрүнөм же мындай нтеп айтпай койсо да туура эмес болуп калат ал эми бул биз тараптан баякы бул иш жүргүзүлүп жаткан болчу биз эжебизди сыйлоо урматтоо менен ошол эле мага коомдук тараптан кеңешчи болуу ош тарапта анткени бизде көп чечиле турган нэмелер бар и дагы бир ошол өзүнүн иштеген филармониясынан дагы өзүнө ылайыктуу орун боюнча сүйлөшүлүп тактап атабыз анткени ар бир өзүнүн убагы болот иштей турган эжебиз абдан жакшы кызмат кылды биздин маданиятыбызга салымы чоң ошон үчүн ошондой сүйлөшүү иштери менен азыр көптөгөн биздин жетекчилерибизди же ротация же ошол ордуларын алмаштыруу боюнча иштер жүрүп жатат анткени биз ишти дагы тез кыймылдатышып көйгөйлөрдү чечишибиз керек Ағай, сіз 2014 жылы дайындалган элеңиз да анан кейін кетип қайра 2022 жылы келдіңізді, да кызмат ордуңузга жылы кетишиңизге эмне себеп болды? эле жылы ә, мен 2014 он жылы ошол ә, министрлик анда маданият маалымат туризм министрлиги болчу ошол жаққа конкурсун ә, жарыяланып министрликтин ордына. Ә, Арнамыз намыс партиясынын ошол жактан конкурстан өтүп мен министр болуп келген болчумун 14-15-16 беш он алтынчы жылы иштеп жылы мен өз каалоом менен жумуштан кеткен болчумун себептери ошол кезде он алтынчы жылы абдан чоң дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өткөрүлүп баягы иш токтоп моундай болуп жаткандыктан мен өз каалоом менен кетип мен өзүмдүн баягы ишимди алып барайын деп ошол жакта эки миң он алтынчы жылы мен ушол башкы режиссерлук милдетти аткаргам анан андан тышкары баягы чыгармачылык менен иш алып барууну дагы көздөп ошол жагынан болгон ал эми азыр азыр сиз сурайсыз мени анда сиз чыгармачылык менен иштейм деп кетсеңиз азыр эмне келдиңиз деген суроо пайда болот да бул боюнча мен ошол алты жыл он алтынчы жылдан жыйырма экинчи жылга чейин ә, анализдедим баардык мен ошол кезде министр болуп иштегенде эмне өзгөчөлүктөрдү жасадым кандай ушул баардык ошол маданият маалымат туризм тармагына мен эмне өзгөртүүлөрдү жакшы жарана киргиздим деп алты жыл ойлоносуң да ишиңди жасай бересиң бирок ал өзү ализжао анализдей берет да эмне кылышым керек эле депчи ошондой анализденип жүрүп бирок мен кайра министр болом деген оюм жок болчу мамлекет тарабынан ушу биздин жетекчилигибиз тарабынан мага көп жолу сунуш түшкөн болчу жыйырма экинчи жылы бирок мен өзүмдүн чыгармачылыгым менен иш алып барам өзүмдүн ушул жагым менен иш алып барайын деп чечтим деп сүйлөшүлгөн бирок аягында ушул мамлекетке ошол азыркы абдан чоң министрлик да жети тараптуу ушул министрликти жетектеп иштеп берүңүз деп ушул биздин мамлекеттин башчысынан сунуш түшкөндүгү үчүн мен макулдугумду берип ушу элиме кызмат кылайын деп ошон үчүн келген күндөн баштап төртүнчү октябрда келгем ошол жөн эле убакытты жөн эле өткөрбөстөн көп кыла турган өзгөртүүлөрдү киргизели деп баардык ошол аттестацияны дагы ошол эле фонограмма боюнча ошол эле бизге караган спорт маалымат баардык жарагынан күндүр эртең мененки таң аткандан баштап түнгө чейин саат бирлерге чейин тынбай иштеп жатабыз массалык маалымат каражаттарында интернетте моундай талкуулар жүрүп жатат да анткени ошол иш болгондо жаңылыштыктар да көп болушу мүмкүн ошондо иш болгондо бирдеке өзгөрүлгөндө баягы абдан орундуу сонун жылуу жеринен чыгып калып атканда талкуулар көп болот ошон үчүн бул иш жүрүп атканнын белгиси болот деп ойлойм да элге айт долбоорунда элди кызыктырган дагы бир суроо алардын ичинде мени кызыктырган да суроо жаманкулов бул кызматка эки жолу дайындалса сиз дагы эки жолу дайындалдыңыз эмнеге экөөңүздөр катар катарынан эле алмашып турасыздар эмнеге ушундай ушундай болуп калды окшойт мен азамат капарович экөөбүз бирге чогуу иштегенбиз мен ал кезде он төртүнчү жылы министр болуп келгенден кийин он бешинчи жылы азамат кар капаровичти туризм тармагына орун басар кылып алган болчумун ал өзүнүн өзгөчө көрсөтө алгандыгы үчүн ошол министр болуп шайланып андан кийинки ошол кей, мамлекетте негизи бир министрди тарбиялаш үчүн бир он же жыйырма жылдай убакыт кетет да ондон да көп жыйырма жылдан кем эмес убакыт кетет да ал эми мамлекеттик кызматты түшүнө түшүндүрүш үчүн көп убакыт кетет анткени бизде ошол жерде дароо ошол ишти алып кете турган токтотпой алып кете тургандыгынан муктаждыгынан ошо азамат капарович да кайра келди окшойт и мага сунушталган себептердин бири ушул деп ойлойм анткени жаңы келгенде мен он төрт он алтынчы жылы мен көп нерсени адам баласы биз ойлой беребиз биз бүт баарын тим эле мен келсем бүт баарын мынтип таштайт элем тигинтип таштайт элем деп айрыкча чыгармачылык адамдар биз Ә, мен баардыгына чыгармачылык адамдардын баарына айтып келем биз могул юридикалык жактарына экономикалык жактарына ә, көп маани бербейбиз да биз чыгармачылыктын адамдарбыз да чыгармачылык жакка умтулган башкача дүйнөнүн адамдарыбыз да руханий байлык жөнүндө ойлонгон бул эсепке дагы эсептеш мүмкүн эмес болгон тараптын адамдарыбыз а биз ушул жактарынан көп аксайбыз да ошон үчүн ә, биз тараптан мындай бир ушундай мамлекеттик кызматкерди тарбиялаш кыйын биздин министрликте дагы ушул жагында маданият тарабын бүтүп ошол жактан иштеп анан мамлекеттик кызматта иштеп аткандар жокко эсе десек болот да аз башка тарабынан бул келишет маданият тарабынан аз бизде ошондой специалисттерибиз көп болсо маданият тарабы маданиятты да түшүнгөн ошол жагын жакшы билген өзү да өнөрлүү адам бирок мамлекеттин кызматтык мыйзамдарды билип баардык суроого талапка жооп бере турган болсо бул универсал табылгыс адам десек болот да анан ошонун себептеринен да азамат капарович эки жолу келди окшойт анан меники дагы эми кайра жаңы министрди чакта дагы көп убакыт кетет а ошол эле ошол тепкичтерден өтүп келип анан келет да мен деле убагында учуп келип башкы режиссерлуктан министр болгом мен да аябай кыйналгам бирок мен көп нерсени үйрөндүм десек болот ошол он төрттөн он алтыга чейин анан анализ да жүрдү анан азыр иштеп атканым азыркы кылынып аткан жумуштар дагы ошонун жыйынтыгы болот го деп ойлойм сиз өзүңүз айтып өтпөдүңүзбү эртең мененки сегизден эртең мененен кеч эмес түнгө чейин иштеп атам депчи анткен учурда дагы убактыңызды бөлүп келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз элге айт долбоорунда эл күткөн суроолорго жооп бердиңиз ыраазычылык билдиребиз рахмат сизгее а ишиңизге ийгилик рахмат урматтуу супер тв телеканалынын ошондой эле супер тв ютуб каналынын жалпы көрүүчүлөрү сиздер элге айт долбоорун көрдүңүздөр жаңы проект бул долбоордо коомдогу актуалдуу темалар сиздер күткөн суроолорго биз тиешелүү адамдардан жооп алып беребиз аты жөнүм айжан нурманбетова аман туруңуздар